Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Жипромдон 4 гектар айдоо жер сатка чыгып атат. 3 жылдан бери беде себилген, сууга кенен, ошондой эле жолдун боюнда. Талас шаарына жакын жерден айдоо жер издеп жүргөндөр дарегине көңүл буруңуздар. Бул Алтын Казык карьери, бетонный завод. Бул жерде мынакей мусорный полигон менен түз келип эле, мусорный полигондон өткөндөн кийин эле, болжолу 400-500 метрден кийин эле ушу жолдун боюнда беде эгилген айдоо жерди көрө аласыздар. Баасын 1 600 000 сом сурап жатат жалпы 4 гектарга. Кимге эгер ушундай айдоо жер издеп жүргөн болсо, кызыккан болсоңуздар, экрандан номерге чаласыздар, вариантыңыздарды да айтып көрөсүздөр. Бул жерде дың жер деп койсок да болот, азыр 3 жылдан бери беде эгилип турат. Эгер фасоль сепсеңиздер, өзүнүн түшүмүн, мөмөсүн бере турган жер, туугандар. Бул 1 600 000ди кымбат деп ойлошуңуздар мүмкүн, бирок эсептеп көрүңүздөр, эгер дың жерди жакшылап иштетсе, жакшы түшүм берет, өзүн тез эле актап кое турган жер десек да болот. Бул видеону сөзсүз түрдө группаларга жөнөтүп коюңуздар.